Ошондуктан урматтуу спорттогу жигиттер спортту таштабаш керек. Бүгүн мусулман десе, сакал койгон, узун кийген, сөксөң дагы, урсаң дагы унчукпаган момунду түшүнүп калган кээ бирөөлөр. Жок. Мусулман моралдык, материалдык, физический, руханий жактан бизнесте болсун башкаларга үлгү, таза реклама болуш керек. Сени көргөндө адамдардын ширекей алыш керек. Мусулман келе жатат деп. Кар эригендей болуп, эрип жок болуп кетишиң керек эмес сен мусулмандардын арасында. Сен өзүң көрсөтүшүң керек. Ар бир сөз мисал менен ачыкка чыгат. Ар бир сөз мисал менен ачыкка чыгат. Мисал үчүн 570'ти мингенсин, бизнесте жакшысың, костюмчуңду кийгенсиң, үй бүлөңдө жакшысың, бары жокто жакшысың. Анан келип Аллах тууралуу бирөөлөргө сүйлөсөң сени көп угат. Ал эми тескерисинче сакал коюп сүннөт кийип, бирок ошого жараша жүзүң болбосо, сакалга ылайыктуу жүзүң болбосо, сакал коюп, бирок амалың башка болсо, өзүңдү өзүң алдап жүрө берсең, анда сени көп укпайт тилекке каршы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям спортто дагы номер 1 эле. Рукана ошол мезгилдин эң күчтүү саммиси болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келет да, "Ане Мухаммад, кел көз күрөшөбүз" дейт. Пайгамбарыбыз колум ооруп атат, бутум ооруп атат, "Же мен күрөштү билбеймин" деген жок. Жеңишке эмне тигесин деди. Рукана койлордун арасынан бирөөсүн коем деди. Ошентип күрөш башталып, пайгамбарыбыз желкеси менен жерге 3 жолу чабат Рукананы. Рукана ошол жерде мусулман болот. Көрдүңүздөр, пайгамбар спортто дагы номер 1 эле. Анын сахабалары дагы. Бүгүн көбү эскичи дейт. Ал сахабаларчалык жаңыча эч ким жок. Бар жокто ошол сахабалар кылып кетти. Сахабалардын керемети менен бүгүн жашап жүрөбүз. Алар дуасы менен жүрөбүз. Халид бин Валид, Билал радиаллаху анху, Абу Бакр ас-Сыдык, Умар радиаллаху анху. Булардай сахабалар жок. Булардай инсандар келбейт дагы эми. Билал радиаллаху анхунун көтөргөн таштарын менмин деген штангисттер дагы бүгүн көтөрө албайт. Себеп 60-70 күнүн градус ыстыгында 5-6 адам биригип алып койгон чоң оор таштарды алып көтөргөн. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах бисмилlah Аллаху акбар деп курсагында, желкесинде көтөргөн. Ошондуктан да кээ бир өзбек палуандарын карасаңыздар, таш көтөргөн учурда бисмилlah Аллаху акбар, ла илаха иллаллах деп ошолордо калган азыр. Халид бин Валид. Bunday сахабалар табылгыс сахабалар. Халид бин Валид Аллахтын кылычы эле. Ал кайсыл жерге согушка барса, эч качан жеңилип кайткан эмес, жеңиш менен кайткан. Аллахтын кылычы эле ал. Атын уккан кезде менмин деген империялар коркуп титиреп турган. Кой эми ушуга каршы чыгасың, Аллахтын кылычына каршы чыгасың деп бири-бирин тосуп коркуп турушкан. Эгер ал кылыч колонгонду билбегенде, жаатканды билбегенде, азыркы тил менен спортсмен болбогондо, Аллахтын кылычы боло эле. Кыска сөзү ушул, руханий жактан толук болоюн десең, ибадатка бекем бол. Акылым жакшы иштесин десең, китеп менен дос бол, китептен үзүлбөй эч качан. Бул ден соолук, аманат, эртең аманатка жооп беребиз Аллах тааланын астында. Бул дене, буну денени рух гана башкарып турат. Бул денеге жооп беребиз. Денем чың болсун десең, спортты эч качан таштаба. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.